Балага татыктуу тәрбия берүү, туура тамактандыруу, ата-энелерге керектүү маалыматтар бала бакыт түрмөгүндө. Бүгүнкү берүүдө ырчы Максат Бегалиевдин жубайы Назгүл Мүтәлиева бала багуудагы сырлары менен бөлүшөт. Менин атым Назгүлө, мен жеке ишкермин. Мен эң чоң байлыгым бул жашоодо мен үй бүлөм. Мен 3 алтын баланын энесимин. Биздин үй бүлөбүздө балдар менен биринчиден сүйлөшкөнгө аракет кылабыз. Балдарды анча деле көп эркелетпейбиз, бирок көп тил урушпайбыз. Ортосун кармайбыз балдардын тарбиясында, бирок биз абдан көп сүйлөшөбүз балдар менен. Биздин үй бүлөбүздө өзүбүздүн салттарыбыз бар. Бул биринчиде ар бир тууган күндү саат 12:00 балдарыбызды куттуктайбыз. Биз балдарды тургузуп, торт коюп, ушинки күндө мен балдарым уже чоңоп калышты. Менин оң колум болуп үйүмдө жардам беришет. Карындашын карап калышты. Менин жолдошум чыгармачылык адам болгону менен биз балдар менен ар дайым колдоп турабыз. Анан жаңы чыгармалар чыкканда биз ар дайым биринчи угармандар болобуз. Мен үй бүлөм, мен үчүн эң чоң байлык, эң чоң бакыт. Балдарыма жакшы эне болгонго чоң аракет кылам.